Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Москвада таксиге чыгам деп машина издеп жүргөндөр, выкупка машина алууну самап жүргөндөр, туугандар, жакшы мүмкүнчүлүк. Соляристар бар, JAC 7 бар, Камрилер бар, Поло, каалаган машинаңыздар арендага, выкупка алсаңыздар болот. Биз азыр Али агам менен сүйлөшөлүк, толук маалыматты өзү айтып берсин. Ассалому алейкум, кандайсыз? Ассаламу алейкум, Иса Асылов каналынын көрөрмандары! Сиздерге Феникс компаниясынан машиналарды көргөзөлү дедик элек. Биринчи очередте JAC 7 машинасы үлгүсүндөгү автомашина, 2023-жылкы, комплектация базовый эле комплектация. Бисмилля. Старт стоп, приборный панель не аналоговый эмес, цифровой приборный панель, однозонный климат контроль. Айтан ээрчи нерселерден обогрев руля жок, подогрев бар. Үстү ачылат экен, э? Үстү люк бар. Ооба. Люк бар. Таксиге ыңгайлуу. Баасы боюнча биз ылдый жагына, каналдын ылдый жагына калтырып кетебиз баасы боюнча. Чалып байланышышат. Чалып байланышсаңыздар болот. Жаңы пленка менен, ноль пробег менен. Эми эле чыгыптыр да. Комфорт плюска да. Комфорт плюста иштейт бул Комфорт машина. плюска. Чем менин оюмча, бул Октавияга караганда объему чоңураак го дейм. Объему чоңураак, көлөмдүү да. Моуну кошуп бересиңер. Лифтбек. Наборду. Бул как эме кетет, бонус, подарок алуучуларга. Мына, туугандар, бул деле где то бир 3000дин нарак бирагына тура турган набор. Южный портто ошондой деп турат. Аябай жакшы экен, чакан. Эми чемоданчик, водительдин, айдоочунун чемоданчиги чакан. Айта кетчү нерселерден дагы мунун первоначальный взнос 285 000 болот. Аны төгүп, бөлүп жарсаңыздар дагы болот. Если в целом общий төлөй албайм десеңиздер. Выкуп алам десеби? Выкуп алам десе, 285 болот. 265, адашып атам, кечиресиздер, 265 болот. Анын ичинде каско, ОСАГО, анан как первоначальный 20% болуп кетет. 20% от стоимости, машинанын стоимостуна 20% болуп кетет. Дагы айта кетчү нерселерден, анан ай сайын 72 500дөн болуп калат да, 36 айга 72 500дөн. Андан сырткары бизде Камри, Киа Рио, эконом класстагы машиналар, бизнес класстагы машиналар, комфорт класстагы машиналар баардыгын Ислам Инвест менен мурабаха кылып считать этет. Бизде ошондой кылып алып бере алабыз, лизинговый да кылып алып бере алабыз. Плюс, иншалла, биз исламский инвест менен, ислам негиздери менен алып бере алабыз да. Анткени односторонний договор заключаться этет. Силер, например, каалаган машинаңыздарды, каалап аткан, көздөп аткан машинаңыздарды, биз ошол машинаны перевыкуп кылып, сиздерге договор менен. Исламский кылып алып бере аласыздар. Кылып алып бере алабыз. Аябай Машинаны жакшы. көрсөңүздөр болот, 2023-жылкы. Көп деле нерсени айтканда эми бесключевой доступ, автохолд, старт стоп, көп эле айта кетчү нерселер көп болгону гана могул жеринде чоң комплектацияныкы. Азыр, кечиресиздер, бул машина өтүп жак коет экен. Коет экен парковкага. Болгону могул жерде жаңы люксовый комплектацияда могул жерде өзүнүн оснащениясы бар. Вот күйүп турат да могул жерлеричи. Вот там в темном помещении көрүнөт да могул жактарычы. Ооба, көгүмтүл экен мындай. Жок, бул освещение мында жок экен, бул как ламинат деле болот экен. А негизи болсо могул жерде кызыл болуп күйүп, мындай абстракционный болуп көрүнүп турат да. Однозонный климат контроль. Задний камера бар экен. Автохолд, парктроник, парковкасы ручной, вариатор 1,5 литр, 1,5 Бир литр. беш. 1,5, 1,5. Дагы эмнелерден айта кетсек, баса кетчү нерсе, мультируль. Баардыгы бар экен. Ооба, подогрев, только бул эме менен да, мульти неме менен коюлат экен ошонусу бул жерден. Мага жакты. Жанакы эконом класстагыларды дагы выкупка берсеңиздер, арендага дагы берсеңиздер, аябай жакшы экен. Көп эле. Алгандар бар биздин компаниядан, алган биздин туугандардан көп эле алып, машинаны выкуп айдагандар. Кааласаңыздар, арендага алсаңыздар болот. Күнүмдүк кылып эле эконом класстагы жана комфорт класстагы машиналарды алсаңыздар болот. Камри бар деп калдыңыз, жакшы экен. Чалсаңыздар, ар бириңерге өзүнчө индивидуальный, өзүңүздөргө ыңгайлуу шарттарда кылып алып бергенге аракет кылабыз. Дагы кандай маалыматтар бар, полный айтып коелук. Толук маалыматтардан мына ушул машина боюнча өзүңүздөр көргөндөй эле кожзам, ичинде салон боюнча салону кенен. В принципе, көргөзө кетчү нерселерден дагы доптордон зимний шинасы эле жок. Анткени бул өзүнүн баасы дагы негизи приемлемый баада алынат да. Биз аябай арзан баада алып берип атабыз да машиналардычы. Ошол эсептеп көрсөңүздөр болот өзүңүздөр: 36 айга первоначалка 265 000, каско, ОСАГО включенный ичинде, плюс Даяр кылып берет экенсиздер да анда таксиге, а? Даяр кылып беребиз. Аябай жакшы экен анда. Первоначалканы төлөй албай калсаңыздар, 265 000 кылып төлөй албасаңыздар, значит, можно разбивать этип берсек болот да, бөлүп бөлүп төксө болот да. Андай да шарттар бар. Баардык телефондорго кайрылсаңыздар болот. Жакшы экен. Ошол. Туугандар, кимдерге керек болсо, чалып байланышыңыздар. Номерлерин калтырып койдук, адрестерин да жазып койдук. Каалоочуларга келип, жеринен көрүп. Рахмат, туугандар, ишиңиздерге ийгилик! Тынч амандыкта ушул YouTube аркылуу болсо көрүшүп тура берелик. Бирөө жарым кирди чыкты кылам деп издеп жүргөндөр болсо, бизде ошол 70% Москвадан көрөт. Сүйүнаган чыгып келиңиздер, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан базадан текшерип берет. Ишиңиздерге ийгилик, туугандар, тынч амандыкта жүрө берелик.